Негизинен көптөн бери мындай эфир жасай элек элем, анткени жумушумду алмаштырганыма байланыштуу көп нерселерди үйрөнүп, убакыт убактысы менен жетишиш керек болуп атат. Туура түшүнүү менен кабыл аласыңар деп ишенем мен. Анан кийин бүгүн байланышка чыкканга аргасыз болдум, анткени кечээ күнү мен негизинен эле баягы оюма келбес нерсени көрдүм. Менин бир коллегам чыгып, «Не сахар» долбоорун жамандап, аффилированный долбоор жана ушул сыяктуу сөздөрдү айтып, иши «Не сахар» долбоорун жамандады да. Анан айтып кетейин деген жерим, бул эч кандай айтышуу эмес, просто баягы силерди жана ошол адамды мындай бир азыркы иш чаралар менен тааныштырып коюу да. Мен депутат болгондон бери «Не сахар» долбоорунан таптакыр кеткем. Мен «Не сахар» долбооруна эч кандай отношениям жок. Эгер кааласаңар, Минюсту көтөрүп, Минюстан эле карап көрсөңөр болот. Бул биринчиден. Экинчиден, «Не сахар» долбоору бул социалдык долбоор да. Мунун эч кандай коммерческий пайдасы жок, коммерциялык түрдө жасалган долбоор эмес. Ошол себептен, мындайча айтканда, буну элдик долбоор деп эле деп койсо болот да. «Не сахар» долбооруна эл тараза. Эгер «Не сахар» долбоору бир нерсени туура эмес кыла турган болсо, эл өзү эле таразалап коет антипчи. Бул биринчиден. Экинчиден, мен ар дайым айтып келгем, «Не сахар» долбоорунда алып баруучу кылып аткан нерсени ар бир адам кыла алат. Бул ар бир адамдын укугу. Бул журналист эле эмес, ар бир адам өзүнүн тамак ашы кандай жерде жасалат экенин, өзүнө сатылып аткан нерселер кандай жасалат экенин жана ушул сыяктуу нерселерди билсе болот. Мисалга алып келгенде, сертификат соответствия деген бар. Бул эмнеге жасалган сертификат соответствия? Анткени силер эгер ошол жасалган жерди көрө албасаңар, ошол сертификат соответствия бул туура жасалган, таза жерде жасалган деп көрсөтүп берген турган нерсе да, документ да, мындайча айткандачы. Негизинен эле менин жашоомдо абдан таң калыштуу нерселер болуп атат. Мен деле көчөкү сөздү ушул боюнча ойлойм, бул баягы бир, мындайча айтканда, мага басымдык болуп аткандай сезилип атат, анткени акыркы маалдарда журналисттер да оюна келгенде ойлоп таап, бир нерселерди чукуп чыгып жазып атышат. Анан көчөкү коллегамдын ушундай айткан сөздөрү, ушунун баары мага ушундай ой алып келет. Бул баягы басымдоо катары болгондой эле сезилип атат да мага, анткени эмне себептен жөн эле отуруп отуруп эле же чындап эле адамдар ушундай отуруп отуруп эле ушундай нерселерди ойлоп таап эле айтып сала беришеби? Бир эле сөздү айтып кетейин. Кечээ күнү ушундай сөздүн, «Биз элге жакканга иш кылабыз» деген сөздү уктум да. Анан кийин, мындайча айтканда, калп пиар же болбосо кандай, дагы кандай сөздү айтты, ушул сыяктуу нерсени айтып кетти да. «Популист» деди. Эч качан андай нерсе менен алек болгон эмеспиз, алек болбойбуз дагы. И «Не сахар» долбоору дагы популист эч качан болбойт. Эгер «Не сахар» долбоору популист болуп кете турган болсо, мен дагы бир жолу айтып кетейин, «Не сахар» долбооруна мен эч кандай азыркы маалда тиешем жок. Ошол, ооба, алып баруучу мага чалып, алып баруучулар мага чалып, мындай совет катары эле бир нерсени сурап алса, мындай эч кандай мен «Не сахар» долбооруна катышуум жок. Ошол себептен эгер «Не сахар» долбоору жагынан катачылык кете турган болсо, буга эл тараза, эл өзүңөр эле ошол туура эмес болгон нерсени чечип койсоңор болот. Популисттик бул долбоордо эчтеке жок.